Менин ошо атым Шамырат Кожомбердиев. Ушул Токтогул районунда Каратиктер деп коет бул жерде. Ушул жерде төрөлгөм, ушул жерде чоңоюп, анан чоң аталарымда да ошо кичине устачылык бар болчу. Анан ошондон кармалап, иши кылса, уста болуп, кичинекейимен ар кайсыны жасап жүрөм. Ошондон бери ушу устачылык, ушу ат жабдык, азыр жанагы станок бар, ошо менен терезе каалга жасадым, жестянщик болуп иштедим, печка кезинде чыканак жасап. Кыскасы, бүт эле кармадым окшойт, бүт эле жыгач, темир, сварка кармайм. Ушу менен алектенип, бала чака бакмай дегендей, Кудайга шүгүр. Оружейлер, азыр ошо оружейлер жасап атам. Ошол ат жабдык эле эмес, ушул устачылык, жыгач, темир, бүт крыша жабам, жай кылсам.